Күндүзгү саат 12:00 чамасында эре жол апаты Володарский көчөсүнүн боюнда Magnum гипермаркетинин касында орун алды. Мында Nissan Primera жана Chakman жүк автокөлүктөрү согусуп калган. Куагерлердин айтуунча, эки автокөлүктө бири-бирине карсы багытта келе жатып, жолдун кагыртуусуна согусуп калат. Катты соокунун салдарынан Nissan'ın алдыңкы жагы мыжылып калып, жүргүзүүчүнүн денесин чыгаруу үчүн куагерлер куткаруучуларды чакырууга мажбур болду. Кийинирээк окуя орнуна келген жедел жардам дарыгерлери жеңил көлүктүн жүргүзүүчүсүн ооруканага алып кеткен. Азыр полиция кызматкерлери окуянын мән-жайын текшерип жатыр. Ал күндүзгү саат 1:00 чамасында тагы бир жол апаты Адырбеев көчөсүнүн боюнда Фиркан супермаркетинин касында орун алды. Мында үч автокөлүк Toyota Camry 40, Mazda 323 жана Daewoo Nexia көлүктөрү согусуп калган. Жүргүзүүчүлөрдүн айтуунча Mazda Мәметова көчөсүнүн бою менен Рысқұлов көчөсүнө карай бет алса, Nexia онун соңунан келе жатат. Ал Toyota шетте турган. Сүйтүп Mazda бир бүйрдөгү көчөдө бурулган кезде согусуп калды. Вот как сейчас произошло. Вот видите, Camry на встречку вылетела, и мы поворачивали. Вот эта машина вообще стояла. Вот он нас прям сбился, с перекрестка летел. Вот тормозной путь, смотрите, как он летел. Прям разбил мне полностью вот машину. Mazda жана Toyota жүргүзүүчүлөрүн айтуунча, Nexia көлүгүнүн жүргүзүүчүсү окуя орнунан кетип калды. Ну как стояли, он вот туда вот прет. Она с поворотом сюда идет. Он вот сюда выходит, ее в очко дынс раскрутила, и вот соседа ни за что, ни про что. А он потом что сделал? Ну что, его останавливают, он якобы ведуху сделал, что останавливает. И как дал задом за перекресток, что, задавит кого-нибудь? А какая машина была? Nexia белая. Nexia белая, 012. Бул жол апатынан адамдардын эч кайсы зардап чеккен жок. Дегенмен көлүктөргө материалдык шыгын келди. Азыр калган эки жүргүзүүчү окуя орнуна кетип калган Nexia'нын номерин полиция кызматкерлерине берген. Альфа-Ровей полиция бөлүмүнүн кызматкерлери коомдук тартипти күзөтүүгө байланыштуу кезекте иш-чараны баштады. Энди тартип сакчылары 10 күн бою калаанын орталык көчөлөрүн бакылоодо устайтын болот. На сегодняшний день мы должны обеспечить в городе порядок. Будут пресекаться все правонарушения. Будем составлять административные протокола, а также будем пресекать все незаконные действия каждого гражданина. Альфа-Рабийский район задействован на сегодняшнее рейдовое мероприятие 58 человек. Они будут полностью по улицам, а также на площади будут заниматься профилактической работой. 3 сагаттын көлөмүндө полиция кызматкерлери 10га жуук коомдук тартипти бузган азаматтарды аныктады. Асиресе патерлерин сагаттап жана тәүлүктеп жалга беретин азаматтар басты назарда болду. Иш-чара боюнча келесі жумуштар аткарылып жатыр. Осы Айбергенов көчөсү боюнда жалга берип аткан патерлер өтүп бараткан коомдук жерде азаматтарга патер ұсынып, мазаларын алган. Сол боюнча участкелик полиция тирегине жеткиздик. Тәртип сакчылары бул рейд 21 мамырга дейин жалгасат деп отур. Одан кийин кезекти ауқымды иш-чара күздө 11 жана 21 қыркүйек аралыгында өткөрүлмөк. Шардара ауданынын полиция кызматкерлери бир нече мал урлугун ашты. Үстүмүздөгү жылдын акпан айында жергиликтүү полиция бөлүмүнө бир нече аудан тургуну шагымданып келип, малдары урланганын айткан. Шардара ауданы Көксүй ауылынын тургундары арызданып келген. Олар өздөрүнүн арыздарында малдарын урлаган тууралуу көрсөткөн. Осы урлук боюнча Шардара аудандык иштер бөлүмүнүн башчы курамы менен шугул оперативдик тергөө тобу курулуп, шугул иш-чаралар жүргүзүлдү. Шугул тергөө амалдарын жүргүзүү барысында жергиликтүү полиция кызматкерлери 1983 жана 87 жылы туулган жергиликтүү эки тургунду күдүктү ретинде устады. Тергөө амалдары жүргүзүп, булардын кылмышы толук көлөмдө далилденип, айгак зат ретинде 32 бас кой жана 2 бас жылкы далилдеме заты алынды. Азыр күдүктүү азаматтар камоодо жатыр. Алардын ышырлыкка катысы бар экени аныкталган. Дегенмен, тагы да өзге кылмыштарга катысы текшерилүү үстүндө. Тыңдаңыздар, орто окуу жерлерде тоскоол коюлсун.